140 квадрат метр болгон жаңы салынган үй, андан сырткары 80 миң кирешеси менен кошо, достор, 5,5 соток, центральный канализация, газовый отопление, Исанова, Ленинградская жакын жерден, Церковка эле жакын жерден, трассадан сатууга үй чыкты, достор. Баасы 190 миң доллар деп атат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Молдо көчөсүнө. Көздөй чыгып келе жатыр эле, достор. Мына ушул жерден, Ушакова 26 үй дарегинде сатылып аткан үй жайгашкан. Мына сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Канализация центральный, газовый отопление, 5,5 соток кызыл китепте, 6 соток фактический, достор. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү, достор. Негизи бул жер бизнеске ылайыкталып, кирешеге ылайыкталып салынган жер экен. Азыркы учурда ушул темп менен 10 квартира бар экен бул жерде. 80 миң ай сайын киреше кирип турган. Бул жер короо болуп калат түздөлүп. Анан сырткары мына кызыл кирпичтен жаңы салынган. Бул жерге дагы квартира киргизсе болот же болбосо ошондой эле бизнес помещение кылсаңыздар деле болот. Паска электричество разрешениясы менен 240 квадрат метр болгон эки кабаттуу ушундай үй. 140 квадраттан сырткары, достор, мына ай сайын 80 миң киреше алып келип берет экен. Ушул жерде 10 квартира бар экен. 10 квартира 10 миң сомдон 80 миң. Ар жагында, арт тарабында банясы, достор. Анда эмесе мына бизнес помещение кире бериши. Андан кийин бул жерде абдан чоң болгон бир бөлмө, монолит куюлган, үстүлөрү өтө сапаттуу, кызыл кирпич менен электромонтаж болуп, шыбагы бүткөн. Экинчи кабатын көрсөтөлү. Экинчи кабатына ушундай бир бөлмө, сол тарапка ала турган болсок. Андан сырткары бул жерде экинчи бөлмө абдан кенен болгон. Түз өтө турган болсок, бул жерде санузел. Мына үчүнчү бөлмө, достор. Ошондой эле бул жер атайын квартиранттарга ылайыкталган. Мына төртүнчү бөлмө, бул жерде өзүнчө санузел, достор. Бул жагын ала турган болсок, Ленинградский Тоголок Молдо, Церковкада жакын болуп калат ар жагында эле, достор. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 5 06 11 96 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Астына өзүңүздөр жасап, бизнести кылып, андан сырткары мына төртөө үстүндө боло турган болсо, ал жак менен 120 миң кирешени алып жашай берсеңиздер да болот. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.